Пандемия мугалимдердин да ишине тоскоолдук жаратып, аралыктан окутууга аргасыз кылды. Мындай учурда билим берүүнүн санарип ыкмасынын жардамы тийди. Аны мыкты өздөштүргөн алдыңкы мугалимдер аныкталып отурат. Бул жерде биз 10дон ашык китептерди окудук ошол боюнча. Анан санариптик технология боюнча жаңы ыкмаларды колдонуп, дүйнө жүзү колдонуп жаткан ыкмаларды колдонуп, биз окуучуларга сабактарды өттүк да. Анан ошол өтүлгөн сабактарды онлайн түрдө чагылдыруу болуп, биздин сабактар менен баалоо жүргүзүлүп, жакшы жыйынтыктарды көрсөткөн үчүн бүгүн сыйланып отурабыз да. Kahoot программасын, Google Forma, Multiurok сайтын жана башка көптөгөн программаларды үйрөнүп, ушунун негизинде биздин билимдик деңгээлибиз аябай жогорулады. Бунун артыкчылыгы баягы балдардын азыркы учурда көптүк санариптик болгондуктан балдар оюнга көп кызыгып кетпеди. Ошол балдарды оюн аркылуу, балдарды жаңыча ыкма менен окутуу методу болду да. Санарип мугалим долбоорунун алкагында конкурс жалпы өлкө боюнча өткөрүлгөн. 800дөн ашуун мектеп окутуучуларынын эмгектери каралып, арасынан 20 жеңүүчү аныкталды. Алар чет өлкөдө тажрыйба топтоп, эс алууга жолдомо алышты. Өзүбүздүн эс алуучу путевкаларды беребиз. Турцияга жана кошуна мамлекеттерге ушу тажрыйба алмашуу үчүн барып эс алууга мүмкүнчүлүк беребиз. Конкурс болсо ушул аралыктан окуу башталганга чейин эле 2019-жылы башталды. Андан кийин карантин пандемия учурунда биздин конкурсанттар өтө көп жардам көрсөтүп, билим берүүнү алдыга тартты да. Ушул конкурс аркылуу катышуучулар билим берүү тармагындагы онлайн платформаларды өзүнүн сабагында колдонуп, өзүнүн сабагына көбүрөөк пайдалуу, кызыктуу кылганга аракет кылышты. Көпчүлүк эпидемиологиялык абал турукташса, салттуу окутууну улантууну максат кылып жатышат. Ал эми IT адистери аралыктан билим берүүнүн жаңы ыкмаларын үйрөтүүгө даяр. Калуугул Асанбаев, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24.